Ошо WhatsApp, Twitter, Facebook колдонгондор, сен өзүң ошонон ыраазысыңбы? Колдонуп жаткан жолуңдан ыраазысыңбы же кээде коркуп уяласыңбы, бирөөдөн жашырасыңбы? Ыраазы болуп, муну Аллах ыраазы болгон жолго иштетип жатасыңбы? Бирөөгө жакшы маалымат берип жатасыңбы? Жакшы маалымат менен бөлүшүп жатасыңбы же дайым болбогон кылык жоорук жаман сүрөттөр мененби? Өмүрүбүз өтө берет, урматтуу мусулман бир тууган. Эгер бүгүн мүрзөдөгү бир инсанды мүрзөдөн тургузуп, эмне каалайсың десе, аттиңе кана, бир сажда кылсам, эки рекет намаз окусам, Аллага бир Аллаху акбар, субханалла деп тасбих айтсам деп айтмак. فعجبت لرجل الموت طالبه والقبر فراشه ولا يهتم بشيء من ذلك. Таң каламын бир кишиге, аны өлүм талап кылып турат, анын жашай турган акыркы жери мүрзө, бирок ага эч көңүл бурбайт дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, ооба.